Так, эки дос бийлик талашып жатат дейт, жооп берип коюңузчу деп жатат дейт. Так, эки дос, бул маселе эки достун маселеси, бийлик талашып атат деген мындай бири бирибизди кайраштырган маселе ровно мына 3 жылдан бери келатат. Мен бийликке келип отурган күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин чабыштыралы экөөнү деп. Дагы бир баягы спец органдарга түшүп калган экен телефондору, анан мындай жазуулары. Отуруп алып бир аксакал эле киши өзү уюштуруп атат, беш алтоонун тегеректетип алып туруп. Сен, дейт, Садырга барып туруп агасын айт, бир тууган агасын, ал ушуну угат экен дейт. Мына бир жуманын ичинде Ташиев бийликти басып алган атат, мына аз калды деп айт. Ал барып айтса, ишенет дейт. Сен барып айылын айт деп, аялын айт деп бир аялды жумшап атат. Сен жакшы турбайсыңбы деп, баягы бир жарадар болгондорду лечить этип жүргөндөрдүн арасында жакшы болгон бир аял бар экен, мамилеси бар. Сен аялын айт дейт. Сен болсо баласын айт дейт. Баласы менен иштеп аткан турбайсыңбы, ошону угат дейт. А Ташиевди мага коюп койгула дейт, а мен аны өзүм бат эле көндүрөм дейт. То есть чабышсын дейт, экөөнү ажыратсак дейт, анан оңой кулатабыз бийликти деп атат. Эми мен ошол аксакалды боорум ооруйт, чыгарып деле жиберсем болот ошол видеону, менин колумда турат ошол записьти мисалы. Бирок мен силердин элдин алдында анын абийирин төккүм келбей атат да. Азыр тынчып калды уже өзү деле. Ушинтип мындай күчтөр, ал бир эле топ эмес. Ою, мен 3 жылдын ичинде не деген эмелерди көрдүм, интригаларды, экөөбүздү эптеп чабыштыра тургандай. Бирок биз ага барган жокпуз, анткени мен баарын көрүп билип турам. Анан Камчыбек Кыдыршаевич бийлик талашкыдай мен президент болуп отурамбы же Камчыбек Кыдыршаевич келип отурабы, экөөбүзгө мисалы айырмасы жок ким отурабыз, потому что ал дагы мекеним деп күйөт, мен дагы ошондой эле мекеним деп күйөм. Ошон үчүн айырма жок ал кимибиз отурганыбыз. Ошон үчүн талашпайт, андан сарсанаа болбой эле койгула.